Kıtay'dan gelgen moto suyuçlar buğa çeyin çüydün, can oşondoyla keremettüü ısık köldün turistik jayların görüp çıkışıp, buna bugün Narın jergesine girip gelişti. Gelgen meymandardın kuramında Kıtay'dan iri kampanyalarının ökülderü, can oşondoyla blogerler var. Demek Tengirtoo jergesin dağı düğünögö dağazalaşat. Uzak жолду басып келген коноктордо салт кайланып калгандай эле нан менен тосуп алган соң жагымдуу чыгармалар тартууланды. Көңүлдөрү көтөрүлүп, кыргыздын кара жорго бийин дагы бийлешти. Мына ушундай маанай менен маданият өкүлдөрүнүн жагымдуу чыгармалары менен Нарын шаарынын Турдакун Усубалиев атындагы борборду каянттан тосуп алышты. Деги эле Кыргызстанга болгон сапарынын жүрүшүндө кандай көз ирмендер менен коштолду сурап көрөлү. Биз 60'tan aşık adam келгенбиз. Бизди кайсыл жака барсак да аябай жакшы тосу алышты. Жолдору да жакшы экен. Биз эч кандай кыйналган жокпуз. Мага Кыргызстандын тоолору, суулары жакты. Биринчи жолу келип жатам. Эми үй бүлөм менен да келсемби деп ойлодум. Абдан мейман дос экенсиңер. Кытайлык Харли Дэвидсон аталышындагы эң белгилүү мотоклубтун өкүлдөрү дүйнө жүзүн кыдырып, барган аймагынын кооздугун да газалап келишет. Интернетте күйөрмандары менен көрүүчүлөрү арбын. Бул мото делегациянын келиши, ооздорунан чыккан ар бир жакшы сөз, жаркын маанайы, туризм тармагына кошкон чоң салым, кыргыз жергесин таанытуунун эң ыңгайлуу жолу. Мото чавандестер эми Нарында жакшы тыныгып, эс алгандан кийин тургар таркылуу Кытайга чыгып кетишет. Нуруз Аблаев, Бахтияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары.